Жалал Абад облусунда эки чакан ГЭС курулууда. Биринчиси ата мекендик инвесторлор Жалал Абад облусунун Сузак районунда Көгар чакан ГЭСин курууда. Анын кубаттуулугу 6,7 мегаватты түзөт. Долбоордо коюлган план боюнча чакан ГЭС ушул жылдын үчүнчү кварталында бүтүшү керек. Эгерде Көгар чакан ГЭСи ишке кирсе, Сузак районуна караштуу Ленин айыл өкмөтүн электр энергиясы менен камсыздай алат. Экинчиси Жалал Абад облусунун Сузак районунда Айгыр Жал чакан ГЭСи курулууда. Анын кубаттуулугу 2,4 мегаватт. Учурда Кытай Республикасынан атайын керектүү жабдуулар алынып келинди. Долбоордо коюлган план боюнча быйыл чакан ГЭС ишке киргизилет.